Тереңдиги 50, мындай диаметри 60 кыласың. Агрономияда ушундайбы? Сиз үнүм сактап калыш керек да кийин. Сиз агрономбу? Неме, көчөттөн бир алып келгиле. Билбейсизби? Болду гана, бисмилла деп. Мына биринчиси, экинчиси бурчтан кийин. Биринчиси. Мунун баягы неме деген болчу? Күн чыгышты каратып. Күн чыгыш, күн батыш жагы. Күн чыгышты каратып коеюн. Андай жокпу же? Кандай? Сен карап тур анда. Мына, бисмиллахиррахманиррахим. Жакшы көчөт болсун, э? Алдыда шаман түшкө төбөлөбү? Жер отурат, отурганда нормально чыгат. Кудай кааласа, келечек муундар үчүн акимибиз биринчи баштап берди. Эми жакшы эле болот экен, ушунун баары өсүп кетсе. Тиги немени кандай кылабыз? Сугатты. Капельное орошение. Капельное. Сугат, тамчылатып сугаруу системасы. Келечек жаштар үчүн, Кыргызстандын жаратылышы үчүн жакшы бактардан болсун. Бисмилла. Бүгүн биз Жогорку Кеңештин токтому менен кабыл алынган улуттук бак түбү күнүнө байланыштуу ушул жерге келип, райондун мекемелеринин, уюмдардын өкүлдөрү бак түгү аземин өткөрүп жатабыз. Ушул токой чарбасынын аянты, жалпы бак түгү турган жерге бөлүнгөн аянт 3 гектар, ал эми эгиле турган көчөттүн саны 500дөн ашуун. Бүгүн мына көрүп турасыздар, элдин баары келип бак тигип, негизинен берген мөмө берүүчү алма, өрүк, негизинен жаңак көчөттөр эгилип атат. Ушундай эле бак түгүү иштери бул райондун башка аймактарында, айыл өкмөттөрүндө, токой чарбасыларында ишке ашып башталды деп айтышты азыркы эле маалыматка караганда. Биз ушу райондо 2 айлык жарыялаганбыз. Аймактарды жашылдандыруу, көрктөндүрүү, санитар тазалоо деген багытта. Буюрса ушул 2 айдын ичинде биз бак тигип, көчөт тигип, айылдарды бир көркүнө чыгарам деген ниеттебиз. Ошондой эле мына жогорку зонада азырынча кар кете элек, кар кетери менен мына Ой-Тал айыл өкмөтүнүн дагы 3 гектар аянтка жаңы көчөтүн эгели деген планыбыз бар. Бул иш Кореянын КОЭК аттуу компаниясы менен биргеликте ишке ашырылат. Ал жерде жер бөлүнгөн, көчөттөр даяр, каражаты чечилген. Ал тургай сырткы ограждениясы, жанагындай тамчылатып сугаруу системасы дагы киргизилген. Кар кетер менен ошол жакта дагы 3 гектар аянтка бак эгилет. Кийинкиси мына бул 2 айдын чегинде биздин максатыбыз ушу айылдарды мүмкүн болушунча тазалап, арык чаппай калды элибиз, эсин салып атабыз, арык чаап дегендей, бак отургузуп, гүл отургузуп, ушу жашообузду бир көркүнө чыгаралы деген ниеттебиз. Буюрса мына элдин баары түшүнүп, мына бүгүн көрүп турасыздар, мекемелердин, уюмдардын өкүлдөрү келип баары жапа тырмак киришип атат. Буюрса ушул тилек кылып атам мен. Ушу бүгүнкү эккен чырпыктар, эми чырпык деп коелу, чырпыгыбыз чынар болсун, көрктүү болсун, Саябанды болсун, ушул жерге биз болобузбу, бизден кийинки муун болобу, келип, биздин аталар, биздин улуу муундагы өкүлдөр ушундай бак экен, ушул жерге бизге эстелик калтырган экен деген ойдо болуп, ушул жерде бир эс алып кетсе, анан биздин аракетке, мээнетибизге ыраазы болсо, бизге андан өткөн бакыт жок деп эсептейм. Кийинкиси, бүгүнкү биздин эмгек майрам деп койсок болот, эмгек майрам жакшы өтүп атат. Биздин Кара Кулжа районунда кыргыз өкмөтүнүн жашылдандыруу, көрктөндүрүү, айлана чөйрөнү тартипке келтирүү боюнча 3 айлыгынын алкагында биз ар суббота күнү ишембиликтерди ушу мекеме уюмдардын, айыл өкмөттөрдүн катышуусу менен уюштуруп атабыз. Мына биринчи жолу жазгы өзүбүздүн мекемелердеги өкмөттүн конторасынын айлана тегерегин актоо, штакетниктерди түздөр иштери уюштурулуп, арыктары чабылып, бул иштер аткарылды. Экинчи жолу субботникте ошол борбордук көчөлөргө, биздин ушу кире бериштеги аркадан баштап жаңы көчөттөрдү отургузуу иштери жүргүзүлдү. Андан тышкары айыл ичиндеги ички чарбалык арыктар район боюнча 178 километр чакырым аралыктагы болсо, анын бүгүнкү күндө 33% тазаланып аткарылды. Мына бүгүнкү күнү дагы Жогорку Кеңештин токтомунун негизинде, өкмөттүн токтомунун негизинде март айынын 3-ишемби күнү бак отургузуу күнү деп жарыяланган эле. Мына бүгүнкү күнү райондук мекеме уюмдардын баардык кызматкерлеринин катышуусунда 4 гектар аянтка көчөт отургузулуп атат. Жаңак көчөт, негизинен жаңак көчөт отургузулуп атат. Мындан ары дагы биздин райондо ишембиликтер улантыла бермекчи. Ушинтип бүгүн эмгек майрамы болуп атат. Ушу келечек муун үчүн жаңак токой болсун деп ушунча мейкин жерге жаңак эгип атабыз. Балдардын көңүлү шаттуу, жакшы. Бүгүнкү эмгек майрамыңыздар кут болсун. Рахмат, майрамыңыздар менен. Майрамыңыздар менен барыңыздардын. Ырдамак биздин салтыбыз, ырыстуу кыргыз калкыбыз, ылгыбай кары жашыбыз, ыр менен чыксын даңкыбыз, даңкыбыз. Кел жигиттер, кел кыздар, келип көңүл ачалы, бүгүн кечти шаңдатып, кызыгына баталы, баталы. Кел жигиттер, кел кыздар, келип көңүл ачалы, бүгүн кечти шаңдатып, кызыгына баталы, кызыгына баталы. Майрамыңар менен! Майрамыңар менен! Бүгүн район боюнча жакшы эмгек майрамы болуп атат. Бүт ишканалар, бүт калайык калк чыгып, келечек муундар үчүн ушундай бир мөмө жемиштерди тигип атабыз. Ушул эккен эгиндерибиз келечек муундарга жакшы бир мөмөлөрдү пайда байлап, келечек муундар ушулардан пайдаланып, ушул айлана тегерегибиз жашылданып, абабыз тазарып, экологиябыз таза болуп, жакшылыктар болсун. Экен жарыкка бай, таңга бай, биздин мекен бакытка бай, шаңга бай. Кайда барсаң музыканын гүлөрү, кантип турам толкунданып, ырдабай, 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 кантип турам толкунданып, ырдабай. Бүгүн майрам бүткүл кыргыз элинде. Ошонун ичинде биздин Кара Кулжанын элинде да майрам болуп атат. Ушундай майрам деген бул эмгек майрамы. Бул нерсе быйылкы жылы өзү чындыгында коронавирус өткөн жылы болуп, көп жерде мындай майрам болгон эмес. Мына быйыл Кудайга шүгүр баштадык. Мындан ары 2 айлык жарыяланган өкмөт тарабынан. Баардык жерде көрктөндүрүү, жашылдандыруу деген Токтом кабыл алынды өкмөттөн. Ушунун ичинде мына элди көтөрүлүп иштеп атабыз. Келечекте ушул жерде жаңгактын көчөттөрү эгилип атат. Келечекте жаңгак зар болот, бул жер эң сонун болот, сонун көчөттөр экен. Ушу баардыгыңыздарга рахмат, иштеп аткандарга, аракет кылып аткандарга рахмат. Баарыбыз аман эсен болуп, ушу келечекте балдарга, келечектин балдарыбызга калтырып атабыз деп ойлойм. Муну аба ырайыга деле жакшы, таза аба болот, көрктөндүрүү болот, жашылдандыруу мындан дагы жакшы болот деп ойлойм да. Жакшылык болсун бүт коллективге. Мына мекеменин баары чыгарып, элдердин баары көтөрүлүп иштеп атышат. Бул деген жакшы нерсе. Кыргызстан боюнча ушу ишембилик майрамы болуп атат. Өкмөтүбүздүн жашылдандыруу, көрктөндүрүү, бак, дарак тигүү деп токтом чыгарып койгондуктан, биз дагы ушу архив ишканасы келип, мынтип жаңактарды, көчөттөрдү эгип атабыз. Бүгүн абдан жакшы күн болуп атат. Көчөттөр да аябай жакшы экен. Ушулар жаңак көчөттөрдү эгип, биз дагы экимдердин арасында өзүбүздүн жерибиз ишибизди аткарып атабыз. Ушу балдар, келечектеги балдарга ушул жакшынакай кылып өсүп мөмө берсе, ушу келечектеги балдар үчүн жакшы болот ушу. Жалпы Кыргызстанда кыргызстандыктардын Нооруз майрамы менен бүгүн ушу майрамдык салтанатка көчөт отургузуп атабыз. Ушу көчөтүбүз өнүп, мөмөсүн берип, Кара Кулжанын көркүн ачып, Кара Кулжа элине жакшы жемиш берсин, мөмөлүү болсун. Элибизде токчулук болсун, ырыскысы бийик болсун, тынччылык болсун, мамлекетибиз өнүп өскөн, бак дөөлөттүү, бай дөөлөттүү өлкөдөн болуу насип кылсын. Мына бүгүн Кыргызстан боюнча айлана чөйрөнү көрктөндүрүү, жашылдандыруу боюнча көчөт эгүү күнүнө катышып атабыз. Ушул биздин Кара Кулжа жергесинде бир ушул жерде келечекте аябай кооз жаңгак токой болот деген ишеничтебиз. Ал биздин келечек үчүн болгон камкордугубуз. Ушул көрктөндүрүүгө, көчөт эгүү күнүгө биздин Акын Токту Сартов атындагы Кара Кулжа райондук китепканасынын эмгек жамааты дагы активдүү катышып атат. Баарыңыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен, эмгек майрамыңыздар менен куттуктайм. Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жалпы Кара Кулжа элин эртеңки Нооруз майрамы менен чын дилден кызык куттуктайм. Жаңы жылыбыз жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун, бейпил жашоонун жылы болсун. Элибиз үчүн эң бир жакшылыктарды алып келген жыл болсун, ак жолтой. Баарыңыздарды бүгүнкү эмгек майрамыңыздар менен чын дилден куттуктайбыз. Эмгек майрамыңыздар менен. Тоолорду сагынам, мен тиребанда кар жатса, мелжиген бийик чокулар, мээриме күчтүү сыркатса, айланып келем күнү түнү, ашыкты картып тоо жака. Эй, жанаша бассаң эриткен, жайлоонун көркү келишкен, жайдары мүнөз кумар көзү, толук кыз болдум периштем. Майрамыңыздар менен! Жалпы элибизге белгилүү болгондой, 2020-жылдын 16 январында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин токтому чыккан. Ал токтомдо ошо жашылдандыруу, көрктөндүрүү жана бак дарактардын аянттарын көбөйтүү жөнүндө сөз болуп, жалпы ошо бак дарактарды, көчөттөрүн эгүү улуттук күнү деп жарыяланган. Мына бүгүн сиздер менен бул жерде ошо Кара Кулжа районунун мекеме уюмдарынын иштеген Кызматкерлери менен токой чарбасынын жеринде баардыгыбыз бирге ошол күндү белгилеп, 4 гектар жерге жаңак көчөттөрүн эгип атабыз. Бул жерде жаңак көчөттөрү ошол токтомдо көрсөтүлгөндөй неме, бул жерде ошол кашаланган, кальцизм менен тартылган, акыры немеси, коругу бар, жакшы сапаттуу, өзүбүздүн питомникте өстүрүлгөн көчөттөр эгилди. Бул деген сөз, ушул жердеги бүгүнкү эгилген көчөттөр келечегинде ошо жаңак плантациясында болот дегенди билдирет. Бул жерде келечегинде дагы ошо быйылкы жылы тамчылатып сугаруу системасын киргизели деп атабыз. Аны бүтүргөндөн кийин ошо жалпысынан бул 4 гектар жерди дагы улап, көчөттөрдү эге бермекпиз. Сонун көчөт болду, аяктап атабыз. Кудай кааласа, баардыгы өнсүн, ушул жер бак болсун, бала чакабыз көлөкөлөсүн. Небере чеберелерибиз. Келечекке, Кара Кулжанын келечеги үчүн, эл үчүн.